сырт айылы негизинен багбанчылык менен алектенишет. Бизде эң жакшы мына алма сорттору чыгат. Бул жерде алма, картошка, сабиз ушуларды көбүрөөк дыйкандар эгип, ушуну менен тирлик кылышаттар. Андыктан ушул Баткен областтык өнүктүрүү фонду тарабынан да 500 миллион ичинен 20 миллион бөлүнүп, логистикалык борбор курулду ушул мөмө жемиштерди сактоо үчүн. Мындан ары да ушул элдин көйгөйү болгон сугат суу, таза суу маселелери дагы акырындык менен чечилип келатат. Бул жерде дагы кышта кар жакшы болот, ал эми жазда болсо салкын. Ушуну аба ырайыбыз негизинен салкын да. Чабалекай сыртын бала бакчасы бул үстүбүздөгү жылдагы 2025 жылы 28 октябрда ишке берилген. Азыркы учурда 26 ишчи орун менен камсыздалган. Бизде 130 бала азыркы учурда тарбияланып жатат. Садигибиз, бала бакчабыз бардык шартка жооп бере турган даражада пайдаланууга берилген. Азыр бизде кыш мезгилинен чыгып атабыз, кышында жылуулуктар бар. Балдарга бардык шарттар бар. Азыркы күнү ата-энелердин баары ыраазы. Биздин ашканабыз толук кандуу камсыздалган. Балдарга 3 маал сөзсүз тамактануу берилет. Обедте сөзсүз 2 түрдүү тамак берилет. Мурун мындай бизде айылда бала бакча жок болчу. Бизге жаңы салынып, жаңы колдонууга берилди. Бул биздин бала бакча бул мамлекет тарабынан каржыланып бүтүрүлдү. Мындан тышкары биздин ынтымактуу элибизден айланайын дегенде, элибиз дагы каржы тарабынан салым кошуп, биздин бала бакчабыз ушул деңгээлде жетип турат деп ойлойм. Биздин алдыңгы светти мына неме мамычаларды эбен светтейп эле коебуз да. Биз зымдар эскирген эди. Буга мына былтыртан бери биздин өзүбүздүн айыл өкмөттөн, мына өзүбүздүн айыл өкмөттө, мына өзүбүздүн айылдын немелери, мына маале вакилинин жаштары кошулуп, мына шу мисалга шуну эме кылышты деп бул азыр мына өкмөт бизге тартып берди мына жаңы столбаларды коюп. Азырынча жакшы. Энди мына жарыктандырууга, жолдун чекеси жакшы эле. Бирок энди ана эски немелерге караганда бул азыркы столбалар бардыгы жакшы. Зымдары али железный тышкан эме койду. Бар жогу жакшы. Азыр энди Кудай кааласа мына буягы жакшы болуп кетет деп турабыз. Айдеркенден коюлуп келип атат бул неме столбалар. Буягы Сай, мына Баткен районуна караштуу Сай айылы бар, ошого чейин коюлган. Биздин айылда эч мурун болбогон иштер болду. Биринчиси мына садигибиз ишке кирди. Ошондой эле мына асфальт 4 километр асфальт төшөлүп, сырттын эң акырга чейин келди асфальт болуп. Илгери бул жолдор ылай болуп, али баткак болуп, жаан чанса адамдар жүрө албай, жада кыйынчылыктар болгон. Азыр энди заман жакшы болуп, мына мектебибиз дагы жаңы болду, садигибиз болду, мына асфальт 4 километр асфальт мындай сапаттуу болуп курулуп, мына шу азыр шунун үстүндө жүрүп, андай машиналарды минип элибиз жүрүп атат. Илгери жада чоң кыйынчылыктар болгон. Азыр бардык адамдардын маанайы жакшы. Мына шу бийликтерге, шу асфальтты кылып берген адамдарга бардыгы терең ыраазычылык билдиребиз. Мына жергиликтүү бийлик эки жактарга лоток куюп, таза суу алып келебиз деген ой максаттар бар. Ошолорду ham ишке ашырса, дагы ham сырт айылыбызда жашоодун жеңил болот. Биздин жашаган жерибиз деңиз деңгээлинен 1650-1700 чейин бийиктикте жашагандыгыбыз үчүн бизге алма отургузган өтө пайдалуу. Кайсыл эле көчөттүн түрү болбосун отургузганда ошол өзүнүн жашаган жеринин климатыга карап туура отургузган болсо эч качан уткузбайт. Мол түшүм алыш үчүн эң негизгиси биз
буга азык беришибиз керек, туура азыктандырышыбыз керек. Азыктандырыш үчүн бизде ошол кар кетип эрте жазда жумуш башталганда биринчи туура буташыбыз керек. Туура бутаганда шактын бардык бүчүрлөрүнө күндүн нуру тегиз тийиши үчүн биз туура бутайбыз. Азыр бул буталып бүткөн алма мындай учунан алып, себеби бул тамырдагы азык шактын учуна жетпейт дагы, шактын учундагы мөмөлөр кичине болуп калышы мүмкүн. Ошол себептен учуну мындай бутап, мүмкүн болушунча мына шактын жоон жерлеринден мынтип мөмө байлатканы биз аракет кылабыз. Октябрь айынан баштап терүү башталат. Анан биз өткөрүп бере турган болсок, алма бир аз күн ысык болуп жумшап кете турган болсо, аны холодильникке сактаганга болбой калат. Өзүнүн бышкан учурунда терип, анан сактап туруп, алма бир аз көтөрүлгөндө сата турган болсок жакшы. Бизде багбандар, жеке ишкерлер ушул эскиден ушинтип сактап келгенбиз. Атайын мындай таш дубалдан подвал жасап, астына шагал салып, алмага суусу качпаш үчүн ушундай шартта, анан жашыктарда сактаганбыз. Бул азыр бойка деген сорт, күзүндө терилген бойдон ушинтип сакталып турат. Акыркы жылдары ошол өкмөт тараптан ошол багбандарга дагы колдоо болуп, биздин айыл өкмөтү атайын холодильник курулган. Быйыл буйруса ошол холодильникти сактап, баасы көтөрүлгөндө сатабыз деп турабыз. Борбордун аталышы Айкок кооперативинин логистика борбору да. Биз бул муз касткычты Айкок кооперативи жана ошол Баткен өнүктүрүү коомдук фонду ошонун жардамында чогуу салдык бул жердичи. Качан салынган? 2023-жылы башталып 2024 бүтүрдүк да. Анан биз бул холодильникти мына 2025-жылы уже күзүндө иштетип баштадык. Буюрса азыр жакшы мына холодильнигибиз иштеп атат. Мына жакта өзүбүздүн ашу жергиликтүү фермер дыйкандар коюп атат. Өзүбүздүн ошол дыйкандар пайдасын көрүп жатат да. Бул жерге биз основной эми ушул бизде сабиз, алма немелер өндүрүлгөнү үчүн алмага, ана сабизге багыттап курулган да. Мына жерге бул сабизге машталган бул где-то 150 тоннадай батат деп неме кылдык. Анан наркысында азыр алма сактап жатабыз. Алма 100 тоннага чейин батат экен да, 60 тоннадан 100 тоннага чейин. Жумуш орундары бар өзүбүздө. Анан баягыдай бизде основной жүк келип, жүк түшүрүп, жүк чыгарган убакта ошол жергиликтүү балдардан жардамчы катары биз иштетебиз да. Кандай десек, сезонный жумушчулар болот. Күзүндө, анан мындай кышында али жүк чыгарып, жүк түшүргөнгө. Күнүмдүк акы төлөнөт, албетте, күнүмдүк акы төлөнөт. Бул жерде 1 сомдон эле сакталып атат. Айына ошо килограммына эме кылып элечи. Быйылкы жыл иштеткенибизге байланыштуу кийинки жылга уже кандай кылсак, канча сомдон кылсак бизге канча пайда калат, толугураак бизге не түшөт да ошондо маалымат.